Мектептен чыкаркы убактылардын көбүн облустук медиа борборунда өткөргөн Темирлан Сабирденов 5 жашында эле ырларды шара айткандан тышкары сөз мөрдүмүнөн да оозго алынган. Андыктан анын алып баруусундагы жергиликтүү телекөрсөтүүлөрдүн жарым сааттык эркетай таанып билүү программасы дароо эле улуунун да кичүүнүн да жүрөктөрүнөн түнөк тапты. Саламатсыңарбы достор? Коронавирус апогейине жеткен жайларда кыйынчылыктар баланын баяу сезимин дүрбөлөңгө салдыбы? Айтор каарманыбыз илимий адабияттарды сатып алууну кийинки мөөнөткө жылдырган. Ал эми ага чогултулган 2000 сомун аз да болсо дарыгерлердин түйшүктөрүн жеңилдетүүгө салым катары кошту. Ал мунусуна түк кейбейт, тескерисинче ушунусуна кубанат. Ата энеме айттым, ушинтип акчаны докторлорго берели деп, макул деп телевидение келдик, анан каныкежиге тапшырдык. Анан менин акчама душевой кабинадан экин алышыптыр. Сүйүнүп калдым. Ооба. Айтмакчы, Темирландын ата энеси да пандемия башталгандан азыркыга дейин ар кандай кайрымдуулук иштери менен алек. Алгач бет каптарды тигип, муктаждарга таратышса, учурда аз камсыз үйлөргө азык түлүктөрдөн колдоо көрсөтүшүүдө. 100 маска тиктик, 100 маска тигип эле ошону 40 масканы Московскийдеги мүмкүнчүлүгү чектелген бузугандарыбызга алып барып бердик. Андан кийин ал дагы 10-10 мен бир 2 классташым медпунктта иштейт. Аларга алып барып бердик. Калган тууган уруктарга тараттык. Жылдын мыкты каарманы деген дипломду тапшырып койгон уруксат этиңиздер. Кубанычтуусу жыл соңунда Темирландын максаты орундалып, облустагы жыл мыктылардын катарына кошулгандан чыгары көптөн бери көксөп жүргөн энциклопедияны жана китептерди белек алды. Анча да тестер эмеспи? Өз курбалдаштары сыяктуу эле Аяз атадан да үмүтү чоң. Мен негизи Аяз атадан телефон сурайын дедим, анткени онлайн сабакта мага телефон керек болуп атат. Ошондуктан сабак окуйун деп телефон сурап атам да. Аз, бирок SAS кошумчасы менен башкаларды боорукерлик менен кайрымдуулукка үндөй алган Темирлан Сабирденов дайыма билимге умтулуп, ошого жараша өзү окуган Валерий Чкалов атындагы орто мектептин алдыңкы окуучуларынын бири. Бөлөкбай Шеримбеков, Тилек Муталипов, ЛТР, Нарын шаары.